Акаевдин доорундагы Акаевдин доорундагы Тургуналиевдин Куловдун топторунун Бакиевдин доорундагы 18 адам камалган балыкчы окуясын С. Аргынбаев, Бүлөкбаев, Ырыскулов жана башкан камалышкан Петровко окуясын Атамбаевдин доорундагы 2011-жылдан 2017-жылга бийликти күч менен басып алууга аракет жасады деп камалышкан Жапаров Ташиевдин забордон ашканын ашышкан тобун чайканада отурушуп Текебаевди президент кылабыз. Атамбаевди Шеримкулов баштаган чүйлүк аксакалдар ак үйдөн жетелеп чыгат деп сүйлөшкөнү үчүн камалышкан Асанов Кадыровдун тобун. Атамбаевдин орустардын генералдары ак үйдөн сүйрөп чыгарат деген Талгар Беков Калматовдордун тобун. Курултай өткөрүп Атамбаевди кетиребиз деп кызмат бөлүшүп сүйлөшкөнү үчүн камалышкан Сарыгуловдун тобун. Кылмыш иштерине адвокат катары катышкан ишинен жакшы билемин. Жогорулардын аракеттери менен азыркы кемпировачылардын Каса Италия кафесиндеги 2022-жыл 22-октябрындагы кемпироватты канткенде сактап калабыз деп пикир алмашып сүйлөшкөн сөздөрү асман менен жердей. Салыштырып болбойт. Ошол топтордун саясий кылмыш иштери бийлик алмашышары менен баары акталышты. Аларга да аралашкан адаммын. Мен үзөңгү кушту коргойм деп 2001-2002-жылдары камалган адаммын. 2001-жылдан 2007-жылга чейин Каркыра, Маймак, Көксай жана башка жерлерибизди казактарга бердирбей, Жогорку Кеңештен өткөрбөй келген депутаттын биримин. Жана Каркыра үчүн Доорунбек агам, Болотшер иним жана башкалар менен 2008-жылы түптө таш баранга калган саясатчымын. Эми 1 жыл 8 айдан бери Кемпироват үчүн мыйзамсыз түрмөдө отурамын. Эчен жолу президент болгонго реалдуу шанс болгон, бирок бир жолу да бийлик үчүн умтулган эмесмин. Конституциябыздын 3-чү беренесинде азыркы Кыргызстандын чек арасындагы аймагы кол тийгиз деп бекитилген. Конституциянын 16-чы беренесинде жер, суу, кен байлыктар жана башка жаратылыш ресурстары элдин менчиги, мамлекет тарабынан өзгөчө корголот деп аныкталган. Конституциянын 54-чү беренесинде ата мекенди коргоо ар бир Кыргызстандын жаранын ыйык милдети жана парзы деп так ачык көрсөтүлгөн. Кемпироватты коргоо кылмыш эмес, бул сыймык парз. Кемпироватчыларды камоо соттоо кылмыш болот. Кемпироватты өзбектерге бергендер кемпироватчыларды камагандар, каралап жазып жаткандар 20 жылга соттоткусу келгендер, булар өзбек эл баатырлары. Биз кемпироватчылар ошол өзбек эл баатырлары тарабынан туткундалып, эми соттолуп жатабыз. Соттолгонум үчүн өкүнбөйм, кейибейм. Кемпироватты сактап калбаган үчүн өкүнөм. Кыргыз элинен кечирим сурайм. Болгону жакындарыбыз, үй бүлөбүз кыйналып, тагдырлар сынып, өмүр өтүп жатканын кейиштүү. Урматтуу сот, сиз өкүм болбосун. Сиз чыгарган кандай гана өкүм болбосун, Кыргыз Республикасынын атынан чыгарылган мыйзамдуу, негиздүү өкүм деп эсептебейм. Өзбек эл баатырлары тарабынан токулган саясий буйрутма мыйзамсыз өкүм деп эсептейм. Анткени сиз чыгарган өкүм айыптоо актыларында эле башка тарабынан чыгарылат. Азыр бизди түшүнбөй, ишенишпей турган кыргыз элим Кемпироватты өзбектерге жакында зымтөр менен короолоп алганда аны түшүнүшөт деп ишенем. Кемпироватты өзбектерге беришип, аны бербегиле деген бизди мамлекеттин күчү менен мыйзамсыз соттотушкан өзбек эл баатырларын алардын тукумдары менен кошо мезгил тарых соту кыргызын чыккынчылары, саткындары катары соттойт деген ишенимдемин. Урматтуу кемпироватчы баатырлар, силер улуттун, мекендин бүтүндүгү үчүн болгон теңдессиз күрөштө саясий туткун болуп соттолгону турасыңар.
dukту түшүрбөгүлө. Ар заманда баатырлар менен үчүн баатырлар жер үчүн күрөшүп келишкен. Силер 2 жыл бою сынбай күрөшүп келдиңер. Силерди тарых мезгил кийинки муундарыбыз актап алышат. Өзбек эл баатырларынын өкүмү убактылуу өздөрүнүн бийлик мезгили менен гана бүтөт. Кошо бүтөт. Бүтө турган өкүм. Сабырдуу болууга бардыңарды чакырам. Деп акыркы сөзүн сүйлөдү. Анан бул жерде жанагы массалык СМИ-лерде чыгарылып аткан баягы стенограмма менен соттогу көрсөтүлүп аткан жазуулар эки башка экенин аныктап коюш үчүн муну да кошуп чыгарышыптыр. Ошол эми. Анан ошо силерден суранып атат, тынч келдиңер, тынч туруп бергиле, күткүлө, адилеттүү чечим чыгат деп ишенип тургула деди. Эч кандай жана башында айткандай ашыкчак адамдарга бир ызычууларга барбаңыздар. Ушуну катуу суранып атат силерден. Ашыкча бир түйшүк тартып калбала деген максатта. Рахмат баарыңарга. Бирок кийин реплика деген бар. Аны да бербөгөй. Анан бул бүгүн өнөтүп эле баарын жарышөздөрүн токтотуп бирилип түзөлө эмеге өтүп кетип да. Анагы акыркы сөзгө өтүп кетти. Бул эми шашып атканын көргөзүп атат. Анткени эртең эгерде чечим 15'ине чейин кабыл албай турган болсо, анда 15'инде түнкү саат 12'де жана камактагылардын баары чыгыш керек. Булар ошого чейин деп баягы чечим чыгара коюп анан кийин эметейин деп атса керек. Ошон үчүн шашып атышат. Кээбирлерине сүйлөтпөгөй деп атпайбы? Бул шашкандыктанбы же башка да жүйөлөр менен сүйлөтпөй сөз бербей атабы? Шашкандыктан деп эле эсептейм. Анткени мен сурадым. Анткени Жеңиш Молдокматовго анан Бекчоро уулу Эрланга мен аларды жактоочусумун да. Эмне үчүн сөз бербейсиңер десе, эчтеке деп түшүндүргөн да жок, эчтеке деп жүйөлөгөн да жок, эчти кандай токтом да чыгарган жок. Жөн эле бербей койду, бүттү, жок, бүттү. Анан деп өтүп кетти. Азыр дагы 10 чакты киши калган экен да дагы, акыркы сөзүн айтты. Бизде 10 чакты киши калды, мына Жеңиш 14-үнчү болот азыр. Жеңиш сүйлөйт, анан бүгүн баары сүйлөй албайт деп коюлуп атты. Мен эгерде мына азыр 5:30 жумуш күнү бүтөт. Негизи жумуш күнү бүткөндөн кийин сотту улантпаш керек. Бирок 2 күндөн бери жумуш күнү бүткөндөн кийин дагы узатат. Бирок ошондой күндө дагы мен ойлойм баардыгын күн сурап бүткөн үлгүрбөйт. Эртең калган баарын бүтүрүп мен анан кийин бул жанагы эмеге кетсе керек да баягы мен чыгарыш үчүн өкүм чыгарыш үчүн баягы эме совещательный комитет. Сот жабык болгондуктан коомчулукка белгиси болуп атат. Анан айыпталуучулар акыркы сөздө эмнелерди жүйөгө келтирип эмнелерди айтып атышат? Эми айыпталуучулар башынан эле баягы келтирген жүйөлөрдү келтирип бул жерде эч кандай кылмыш деген жок да. Булар ошол жанагы раз айта эле дедим мисалы үчүн жолукканда деле булар бийликти басып алалы деген эмес да. Булар ай мени жанагы бийликке жеткирели могу кемпир абад боюнча маселени бийликке жеткирели мүмкүн бийликке жетпей атат депутаттарга жеткирели бул туура эмес бул деген стратегиялык өзүбүздүн жерибизди биз Өзбекстанга берип атабыз муну бербеш керек ошентип эле эмеде турган болду анан бийликти баса ал деген эч кимде ойдо жок бул жанда ал жерде эчтеке ошон үчүн эле булар өздөрүнүн пикирин оюн айткан үчүн эле булар соттоп атат.